Assalamu alaikum, YouTube көрүүчүлөр, кадырман көрүү армандар, барпы бисар Жалалабад YouTube каналын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, достор сиздерге сатууга чыгып жаткан таза кандуу уруктук учкурлар тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Аштаган жакшы уруктук учкурлар. Достор, булардын бааларын эки башына 75 000 сомдон сурап жатат экен ар бирини. Эки башына 45 000ден сурап жатат экен ар бирин 45 000ден. Эгерде бул кочкурлар силерге жаккан болсо, ээсин мен экран ылдый жагына калтырып кетебиз. Байланышып сатып алсаңыздар болот. Достор, булардын жүнүн алып койгон үчүн бир аз кичигирээк көрүнүп турат. Жеринен келип соодалашып сатып алыңыздар. Кочкурлар аябай жакшы экен. Бойлору да бийик. Достор, эгер бул кочкурлар жаккан болсо, жакты деген лайк кнопкасын баса кетиңиздер. Ээсин мен экран ылдый жагына калтырабыз. Байланышыңыздар, сатып алыңыздар. Кыргызстан любой жагына доставка дагы бар экен, ал жагында сүйлөшсөздөр болот. Достор, бул кочкурлордун дарэги Жалалабад облусу Сузак району Октябрьский айыл өкмөтүндө турат. Ээси менен байланышсаңыздар, ээси да толугураак маалымат айтат. Достор менен поделиться кылып бөлүшүп кетебиз. Лайк таябай баса беребиз. Буюрса ушундай жакшы кочкурлар сиздер менен бөлүшүп турабыз. Эгерде реклама кызмат керек болсо, өзүбүздүн WhatsApp жана Telegram номерлерди жогору жагына калтырып кетебиз. Ошол жактан байланышка чыксаңыздар болот. Жакыраактан көргөзө берсек, кочкурлар аябай жакшы экен. Жүнүн алып койгон үчүн бир аз кичигирээк көрүнүп жатат. Жанынан келип турсуздар, кочкурлар жакшы, аябай жакшы.